12 августтан тартып ЯЭБтин 18 техникалык регламенти иштей баштайт. Өкмөт ишкерлерди ага даяр болууга чакырууда. Техникалык регламентте тамак ашка, темир жолго, пиротехникалык каражаттарга, жеңил өнөр жайына жана товарларды таңгактоого байланышкан коопсуздук эрежелери камтылган. Калыбул Асанбаев кененирээк айтып берет. Евразия экономикалык биримдигинин босогосун аттагандан тартып, Кыргызстан үчүн берилген өткөөл мезгил соңуна чыгууда. Андыктан өлкөдө ЕАЭПтин эрежелери эми толук иштей баштайт. Август айында күчүнө кире турган 18 техникалык регламент айрыкча ички рынокто иш алып баргандарга тиешелүү. Экспортчулар үчүн кырдаал дээрлик өзгөрүүсүз калат. Себеби алар жаңы коюла турган талаптарды Кыргызстан ЕАЭПке киргенден тартып эле аткарып келген. Самое главное, бизнес должен понимать, что наши техрегламенты утратят силу. Эң негизгиси бизнес чөйрөсү биздин техникалык регламент күчүн жоготуп, ал улуттук катар ишке кирээрин түшүнүшү керек. Ишкерлер жаңы эрежелер менен таанышып чыгышы шарт. Декларацияга ээ болуу үчүн өндүргөн продукцияларына ылайык документте каралган органга кайрылышы зарыл. Техникалык жаңы регламенттер айрыкча тамак аш продукциялары үчүн маанилүү. Тиешелүү мекеме ишкерлер талаптарды аткарууга даяр экенине ишендирүүдө. Негизинен ушул 8 техникалык регламент бул тамак аш продукцияларына таандык болсонлар, биз бизнес менен жолукканбыз, региондорго чыгып техникалык регламенттер боюнча касып принцип боюнча бир жумуштарды аткарганбыз. Негизинен биздин ушул кайра иштетүүчү кылар буга чейин дагы өздөрү мындай иштеп жаткан требование боюнча деле кетет. Бирок бүгүнкү күндө улуттук жана наднационалдык айтып атпайбы, ошол 12 августтан киргендиги байланыштуу мен ойлойм бир топ биздин ишканалар буга даяр. Өндүрүлгөн продукция жалпы кабыл алынган сапат стандартына шайкеш келиши керек. Бирок айрым жагдайларда жеңилдиктер сакталып кала берет. У нас есть переходный период вступления самих тех регламентов. 12 августта техникалык регламент иштей баштайт. Бирок шайкештикти баалоо боюнча талаптар мурда коюлбаган продукциялар үчүн өткөөл мезгил дагы бир жылга чейин уланат. Ал эми улуттук мыйзамдар аркылуу бааланган продукциялар үчүн 2 жылдык мөөнөт бар. Ишкерлердин жаңы эрежелерге ылайык иш алып баруусу үчүн товардын түрүнө жараша ар мекемелер аракет көрүшү керек. Маселен, тамак ашка байланышкан регламенттердин аткарылышына саламаттык сактоо, айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрликтери, ошондой эле ветеринардык фитосанитардык коопсуздук боюнча инспекция жооптуу. Жалпылап алганда жасалып жаткан иштер сапат жана коопсуздук үчүн маанилүү. Калыгул Асанбаев, Элдияр Асанбаев, Коомдук Биринчи канал.